Mana manavi chiziqdan mana shu bolalar chizib ketdi. Mana mashinadan остановка deyapti. Почти uyni yarmini olib qo'yishyapti. Оңдолуп, кеңейтилип жаткан жолго деп Максимахан Ахметованын короосунан 7 метр жер кетип жатат. 2 метр жолго, ал эми 5 метр аялдама үчүн алынат. Максимахан апа аялдамага делген 5 метр жерди бошотуп бербейм десе дагы, ал жерди курчаган тосмолор буздурулуп, коросу тазаланып баштаган. 65 жаштагы эне 14 жыл мурун 2 метр жерин жол үчүн деп бекер бергенин айтат. Mezon bo'yicha qilyapmizlar deydi menga. Men hamma yerga, Qirg'izistonda qanday organizatsiya bo'lsa, hammasiga ariza tashladim, bittasi ham meni qarab javob bermayapti. Endi o'tganda, 98-yil suv olib ketganda, hech narsam qolmay, xonavayron bo'lganimda 2 metr berganman. Ollohni yo'lida, Ollohni yeri, hukumatga olsa mayli deb berganman savobchilikka. Bir so'm pul menga berishmagan. 40 000 hukumat yordam qilgan, keyin qaytarib bank olib olgan u pulni. Endi hozir yana qaroqchi bo'lib mendan остановка ga olishyapti. Men 2 metr Ollohni yo'lida yana berdim yo'lga, hukumatga. Men prezident qilayotgan ishlariga men hech qachon qarshi emasman, men наоборот ularni qo'llab quvvatlayman Hozir 7 metr ana qizildan chizib ketgan ho yerga. Эне, жер өзүңүздүкү беле же жолго чыгып алгансызбы? Mana ko'ring, mana chiqib olganim yo'q. Mana o'zingiz hozir ko'ring, o'zingiz ko'ring hozir. Mana manavi masjidni qiridan manday qaraganingizda, men вообще buyoqqa kirib ketganman, men chiqib ketganim yo'q. Наоборот, hozir yana 2 metr berdim. Жол боюндагы жери алынып жаткан үйлөрдүн ээлеринин дагы бири 40 жаштагы Санжарбек Жабаров. Беш балалуу тургундун эки кабаттуу үйү турган жердин 2 метрин жолго алышкан. Учурда ал үйү бузулуп, там ташка керектүү материалдарын бөлүп жыйнап жатат. Санжарбек мырза үйүн бузуп, жерди өкмөткө өткөрүүгө макул болгону менен, жаңы үй салууга өкмөттүн жардамына муктаж. Буну биринчи 4,5 метр, 4 метр жер бузулат дейбиз. Беш жолу болуп жатат да. Экинчи жолу да бир жетимиш, үчүнчүсү да бузулбай турган болот, наркы тамандан кирип кетип турган болот, төртүнчүсү да 1,60 жазды. Энди азыр эмесде 2 метр жазып кеткен. Ушундай болуп туруп, жол үч төрт марта өлчөндү да, үч төрт марта чизип кетти. Энди алар 2 метрде калды да азыр. Мына үйдү толук бузушуңуз керек болобу? Азыр толук бузулуп үйдү. Азыр плита мындай түшкөн да, азыр жарым метр, 1 метр алсам, плита түшүп кетет. 4 жыл, 5 жыл әкелип келип иштеп, акчаны топтоп, мына салганбыз да. Буну ана баардыгын бузуп, үстүнө. Буга канча расход кетти эле үйүңүздү салганга? Ушуну өзүм, устамды өзүм салганым үчүн материалга эле 6 миллион расход кылганбыз да. Бу жерге бу жерге кылып салынган. Бул нерселер ушундай калат да. Азырчы булар бузганынан жараксыз да. Эми булар баардыгы калды да, мыналар баардыгы керектиги. Айнегин чыгардым, колун чыгарып атам. Ал эми 70 жаштагы жалгыз бой эне Мубарак Улмасова үйүн кызыл сызык менен белгиленген жерин бузуп, кайрадан дубалын тургузуп жатат. Ушу пенсиямды топтоп, ошонго куйдуруп атам да. Өзү көрүп турупсуздар, бизге окшогонго жардам берсе эле жакшы болот да, туурабы? Мана ушунча убакыттан берки мана кыла албай жүрөм. Мана абалы ушу, мана ушу үйүм калат. А мына белгиленгенден биягын жолго алып койду. Алып койду да ушундан буягын. Мана берги үйлөрүмү алып койду мана. Канча бөлмөңүздү баардыгын ушинтип өтөп турбайбы? Ушундай тосуп алыппыз да, караң. Мана буягыда мана ушу неберем иш кылып атат. Беш комната үйүмдөн алып койду жарымын. Мана кокус кыш келип калса, мен каерде жашайм, ойлон. 170 000 берди. Эми могу кичине мына жерде бетонуга эле жетет да ал деген сөз. Азыр 170 000ге там салып болобу? Эми 2 метр 70 сантиметр буякка узунуга ошо 19-20 метрдей жерди, почти жарым сотиктен ашык 1 сотик жерди бузуп атам. Жараксыз болуп калды, эчтеке жарабайт. Ушул жөн эле алды беренде эле основной комнаталар, жашап турган комнаталар бузулду эке. Энди биз бул жолду кеңейишке каршы эмеспиз. Адамдарга нормальный компенсация кылып берсе жакшы болот деп эле биз суранып калабыз. Сузак айыл аймагынын башчысы Дайырбек Бакиров оңдолуп жаткан Сузак — Кара Дарыя жолу үчүнчү категория болгондуктан, 28 метр болушу керек экенин, бирок аймактагы жагдайды эске алып, 22 метр деп макулдашылганын белгиледи. Ага ылайыкташ үчүн 100дөн ашуун үй, коро жай жана 90дой коммерциялык имараттар буздурулаарын айтты. Жергиликтүү бийлик билдиргендей, айрым тургундардын коро жайы кызыл чектен чыгып кеткен. Эми бул план боюнча бул үчүнчү категорияда жол экен да. Үчүнчү категория жол өзү 28 метр болуш керек экен. Анан биз эми 28 метрге сүйлөшүү жолдору менен, эгер 28 метрге кыла турган болсок, үйлөрдүн көпчүлүгү кирип кетет экен деп, баардыгы согласие этилип, сүйлөшүлүп, ошо 20 метр, 22 метрге түшүргөнбүз да. Ошондо 22 метрге түшүргөндө ошо чыгып кеткен үйлөр болуп атат да. Азыр эми 100дөн ашык үй, бир 90дон ашык коммерческий дүкөндөр, наабайкана, бир эки вулканизация, ушулар бар. Анын ичинен эми магазиндардын көпчүлүгү бүгүнкү күндө баягы эми толук кирген эмес да. 1 метр киргени бар, 50 сантиметр киргени бар, 70 сантиметр киргени бар. Толугу менен бузушуп, айткан жерлерге чыгышып, алар өздөрүнүн бүгүнкү күндө жумуштарын баштап атат. А коро Компенсация барбы, жокпу? Жок, коро жайлардан деле, например, коро жайлардан үйлөрдүн көпчүлүгү эми баягы кашасы кирип калды, кээ бирлер 30 сантиметр, 50 сантиметр кирди. Анан биз айыл өкмөттөн кичине бюджеттен акча караганбыз, ошо кыйналган семьяларга, мындай пенсионер, инвалидтерге, ошол бир кышына шипырына, цементине жардам беребиз деп, ошону карап, бүгүнкү күндө азырактан жардам берип атабыз. Анан мамлекет вообще компенсация карабаганбы? Жок, эми бул эгер компенсацияга карала турган болуш үчүн, эгер жолдордон ошол категориядан нарагына болсо, ошондо болсо болот болчу. А булар категорияга, ошо жолдогуга гана кылып атат да буларчы, андан ашык болбой атат да. Булар кирип кеткен адамдар? Ооба, булар кирип кеткен адамдар болуп атат да. Жалпы эле? Жалпы эле. Сузак — Кара Дарыя багытындагы кеңейтилип жасалып жаткан жолдун узундугу 5 чакырымдан ашса, туурасы 22 метр. Эски жол өткөн кылымдын 1950-60-жылдары салынган. Ал маалдагы чакан айыл кеңейип отуруп, азыр 7000ден ашуун кожолукта 52 миңдей киши жашайт. Талгат Абжалил уулу, Азаттык, Жалал Абад облусу.